Жалал Абад жамаатыдан Тайлак Красавчик агабыздын хозяин барбы? төрт тиш кочкорлору. Кечке чейин красавчик боло берет. Дары агабыз. 112 айдап. Бул жакта инилерибиз. 112 килограмм менен Кадамжайдын красавчиги кетти. Эки баш кочкору, төрт тиштер. 112 килограмм просто. Боюну, Красавчик. салмагына көрөбүз. Тез, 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 тез. Балдар, кочкор алып чыкканда бирөөң жетелеп, бирөө. Жалал Абад жамаатыдан Жалал Абад областы. Ағасы. Ашыралиев Тайлак. Кочкорлору. Крокодил деген кочкор таразага чыгып Крокодил атат. деген кочкор. Крокодил деген кочкор. Төрт тиш. Өтөр, өтөр, болду, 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 болду. Фамилияларды окуган сайын аркасынан унутуп калып атам да. Салмагы? Крокодил. Салмагы 100. 143 килограмм. Кол чаап коштоп турабыз. 143 килограмм. Тайлак ага, мынаны мына кылып коеюн. Жерде отурган туугандар, ай, билсем мен дагы жемдемек экенмин деп атсаңыздар керек, а? Эми жемди запас көбүрөөк алайык эми. Көп көп жем алып багайык эми. Эмки выставкага даярданыңыздар. Эми Кудай буюрса, международный выставка ушу Баткенде 98. өткөрөбүз 1-2 жылда. 98. 98 сантиметр. Жалал Абадтан келген кочкор. Крокодил 98 сантиметр. Экстрем. Экинчи кочкору Тайлак ага. Экинчи кочкор. Ким? Канча? 133 кило. Ашыралиев Тайлактын экинчи кочкору 133 килограмм. Кличка Красавчик. Туруп тургула, тараза туруп турду да, туруп турсаң. Экинчи кочкор. Тайлактын экинчи кочкору 133 килограмм. Рост. Рост ургула, анан кийин. Жатып алатат бул жака, кичине түртүп кой. Бол, бол. Менен айтам, чыккыла деп, себеби адашып кеттим. Башын мыяка бургун, мыяка, мыяка, элге караткын баш жагын. Эжекелер жаман көбөйүп кетип атат мээрлечи. О, башын каяка караш не обязательно. Мындай кылайын. Сен бияка бурган сайын кочкорун бияка жатат. Мындай эле кылып кой. О, рост чыкса болду. Эң Боюн көтөрүп койчу, болду. Боюнун көтөрүп коеюн. Метр бир. Метр. 1 метр 1 сантиметр. Кол чаап коебуз. Красавчик деген кочкор, машалла, жүнү таза экен, разрези. Абдуназаров Санжарбек. Жалал Абад жамаатынын кочкору. Баткен область, Лейлек району. Рост 107 килограмм. 107 килограмм. Абдуназаров. Салмак канча чыкты, Сара ака? Мунтуп алдым, мунтуп алдым.